13 августта Чолпон Ата шаарындагы ат майданында Көкбөрү боюнча клубтар арасындагы дүйнө кубогунун ачылыш аземи өттү. Иш-чара Көкбөрү ышкыбоздору үчүн кыргыз эстрада ырчыларынын катышуусундагы концерттик программа менен жана каскадерлордун ат үстүндөгү өзгөчө чебер өнөрлөрү менен башталды. Мелдештин ачылыш аземине Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров баштаган бир катар бийлик өкүлдөрү жана турнирге катышууга келген мамлекеттердин делегаттары катышты. Улакчылардын кан кызыткан оюндарды эли журтубузга, бүгүнкү меймандарыбызга эстен кеткис маанай гана тартуулабастан эл аралык ынтымакты бекемдөөгө дагы чоң салымын кошот деген ишеничтемин. Калыстыкты туу туткан кыргыз эли ар бир команданын артыкчылыгына баа берет. Улакты тайгазанга таамай таштап, жараткан ийгилигине кубанат. Тамырында ата-бабалардын канын дүркүрөткөн Көкбөрүгө жан дили менен күйөрмандык кылат деп мен ишенемин. Эл аралык мелдештин катышуучуларына эр оюнда өздөрүнүн күчүн, майтарлыгы серкин, мыкты чеберчилигин көрсөтүп, ийгиликке жетишин, оюндардын жаракатсыз өтүшүн тилеймин. Көкбөрү эр оюну күчтүүлөр жеңсин. Белгилей кетсек, Көкбөрү боюнча дүйнө кубогу Кыргызстандын Көкбөрү Федерациясынын демилгеси менен уюштурулуп, Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун колдоосу менен өткөрүлүп жатат. Ойдогудай башталды буюруса. Биз ойлогондой командалардын баары келишти. Буюруса биз оюнду баштадык. Биз пландаштырган форматтар менен 3 форматта оюндар башталды. Бүгүнкү күндө Казакстандан 4 команда жогорку лигада, Кыргызстандан 4 команда жогорку лигада, андан тышкары 12 клубтар дүйнөнүн аркы жагынан келип катышып отурат. Биринчи жолу Кыргызстанда Көкбөрү спорту түрүнүн дүйнө чемпионаты башталды. Белгилей кетсек, бул оюн 3 форматтан турат жана бул мелдешке катышууга 6 мамлекеттен 22 команда келген. Акыркы 5 жылдан бери Көкбөрү оюнуна өзгөчө кызыгып, ири турнирге катышып, ойноп жүргөн Америка Кошмо Штаттарынан келген команда өтө кызуу машыгуу менен келген. Алардын 5 оюнчусу Бишкектик Четинди командасынын оюнчулары менен бирге курама болуп, АКШнын атынан ойношот. Мага Көкбөрү абдан жагат, ошол себептен окшойт. Акыркы жылдары такай ойноп, силердин мамлекетте, чет мамлекетте Көкбөрү оюну болуп жаткан болсо, сөзсүз катышканга аракет кылам. Ал эми бул оюнга АКШдан 5-өбүз келдик. Булар улак тартып көрүшкөн эмес буга чейин. Биринчи жолу катышып жатышат. Бирок Америкада ат үстүндө ойноочу Родео спортубуз бар. Бул жигиттер аталган спорттун чеберлери. Биз бул жолкудай Бишкектик Четинди командасы менен ойногонун жатабыз. Кызык болот деген ойдомун. Ошондой эле бул команданын аттары менен ойнойбуз. Белгилей кетсек, дүйнө чемпионатына келген командалар буга чейин Көкбөрү же болбосо аталган спорт түрүнүн эрежесине окшош оюндар менен ойноп машыгып жүрүшкөндөр. Маселен, Өзбекстан Республикасында Көкбөрүнүн аламан түрү кеңири тараган. Команда состоит 6 человек. Көкбөрүнү буга чейин 21-жылы президент кубогунда Кыргызстанда ойногонбуз. Ошондой эле Турция мамлекетинде өткөн көчмөндөр оюнунда дагы Көкбөрү ойнодук. 3-орунду ээледик. Эми бүгүн дүйнө биринчилигине катышып жатабыз. Биз 6 спортчу жана өздөрүбүздүн 6 атыбыз менен келдик. Биздин команданы Нарындын Намыс командасынын улакчылары аттары менен толуктайт. Учурдан пайдаланып, Намыс командасына терең ыраазычылыгымды айта кетмекчимин. Ал эми биздин мамлекетте Көкбөрүнүн ролун айтсам, бизде жаңыдан бул түрү өнүгүп келе жатат. Керек болсо, урматтуу президентибиз да колдоо көргөзө баштады. Бирок бизде аламан оюну кеңири тараган. Жерлерде аламан улак байма-бай ойнолуп турат. На них ответственные. Чучук улактын негизинде Достук кубогу үчүн А тайпасында Кыргызстандын Ынтымак, Сарыөзөн, Мурас, Достук командалары, Б тайпасында Казакстандын Түркстан, Шымкент, Астана жана Жетису командалары ойношот. Мен Жетису командасынан келип отурмун. Бизге оны жакында гана айтты, жарыс болот деп. Буйрганча дайындалып келдик. Эми Кудай кааласа буйрган не болот, сону көрөмүз, Алла буйрса. Тайгазанга биз эми дайындык, бизде ар кетсе 1 апта дайындык болду. Эми сиздер сыяктуу көп дайындалган эми постоянно чапкан жокпуз. Биз көбүнесе жер улакка чабабыз, согон даярданганбыз. Endi o şaqta ne buyurat, so buyurgan görüms.
Солай. Aldı. Allianz Altın Kurama komandası aldı. El aralıq çempionat. Улуттук тайгазан oyun boyunca Baratat жолду ачат. Бүйүр кызыткан эреңдердин оюну көкбөрү мынакей азыр өтө кызуу жүрүп жаткан мезгили белгилей кетсек, бул таймаш кыргыз казак достук турниринин алкагындагы таймаштардын бири. Бүгүн ачылыш күнүндө дал ушул ынтымак жана Сары Өзөн командасы бул турнирди ачышты. Oyundun жүрүшүндө биринчи таймдын 10 мүнөтүндө ынтымак командасынын оюнчусу Норус Ратбек уулу салым таштап 0-1 эсебинде биринчи бөлүк жыйынтыкталды. Беттештин экинчи бөлүгү да кызуу мүнөздө башталды. Экинчи таймдын жүрүшүндө кайрадан ынтымак командасынын оюнчулары Өмүрбек Эсен уулу жана Нуржан Мелисбек уулу бирден салым таштап, эсеп сандары 3-0 болду. Ал эми 3-чү таймдын 7-чи мүнөтүндө Нуржан Мелисбек уулу эсепти 4-0 кылууга жетишти. 10-чу мүнөттө болсо Сары Өзөн командасынын оюнчусу Сейитбек Анарбек уулу эсепти 4-1 кылып кыскартты. Аракетке карабастан оюн 5-1 эсебинде ынтымак командасынын жеңиши менен аяктады. Белгилей кетсе, Көкбөрү боюнча клубтар лигасында дүйнө кубогу үчүн мелдеш 3 форматта болот. Биринчи форматта Кыргызстан менен Казакстандын 8 клубу беттешет. Экинчи форматта 6 мамлекеттен келген 12 клуб ойнойт. Үчүнчү форматта 45 жаштан жогорку ардагерлердин беттеши болот. 13 август күнү эң биринчилерден болуп, А тобундагы Екатеринбург жана Алтай командалары кезгелишти. Таймаш Алтай командасынын жеңиши менен аяктады. Бул элге кызыктуу болду. Эң каламды өйдө кызыктан жакшы оюн болду. Биз деле болгон күчтү жумшадык. Эми даярданганбыз биз деле. Ошол Команда жөнүндө айта кетсеңиз. Команда эми ушул Жалал Абадтан куралган команда. Жалаң эле бир райондун балдарыбыз, мындайча айтканда. Ошо ичине байкелерибиз чогултуп, ушу оюнга алып келген. Ошого да чоң рахмат. Ошондой эле ачылыш күнү биринчилерден болуп Б тайпасындагы Жаштык жана Альянс Алтын командалары кезгелишти. 3-чү бөлүктүн жыйынтыгы менен оюн 3-2 эсебинде Жаштык командасынын жеңиши менен жыйынтыкталды. Oyun ayağa kızık bolup atat. Sonun men özüm Kıtay elinden gelip oturam. Birinci jolu hiç kaysı komanda emasmın. Şu bütün Kırgız eline iyilik kalayım. Men Талас областынан келдим, Манас районунан, Баластар айылынан ынтымак командасына балет этип, көптөн бери ушу убакка кызгам өзүм ынтымак командасын ар дайым балет этип жүрөм. Азыр мондай чоң үрөндө международный отпойбу, Кыргызстанда биринчи болчу. Өтө жакшы деңгээлде өтүп атат. Аябай бардык ар жактан командалар келип турган. Анан бул деген билбейм бүгүн башкача көп жакшы болуп атат го дейм. Бардык көп оюндар болуп, эл көп. Эскерте кетсе, Көкбөрү боюнча клубтар арасындагы дүйнө кубогу быйыл алгачкы жолу өткөрүлүп жатат. Бул Самал Каутурлай байге фонду 11 миллион сомду түзгөн. Призовой фонд бул турнирге 11 миллион сом болду. 5 миллиону ошо эл аралык клубтар аралык биринчиликке, 5 миллион ошо Казакстан Кыргызстан ортосундагы достук кубогуна, миллион сом 45 жаш Кыргызстан Казакстан беттешинде. Өткөрүлүп жаткан дүйнөлүк биринчиликтин негизги максаты мамлекеттер ортосундагы ынтымакты бекемдөө. 2024-жылы Казакстанда болуп турган 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына даярдык көрүү жана Көкбөрүнү дүйнөгө жайылтууну көздөйт. Ошондой эле маалым болгондой, дүйнө кубогун мындан ары 2 жылда бир өткөрүп туруу мерчемделүүдө. Жанара Эсенова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй, Чолпон Ата шаары.